Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. 17-июль 2020-жыл. Мына менин жанымда Кара Көлдүн патриот жигиттери турат. Аты Арыстан, 2001-жылкы. Булар дагы мынакей өзүлөрү демилге көтөрүп, акча чогултуп, ушул жетим жесирлерге, врачтарга, ооруган адамдарга жардам беребиз деп, мына акча топтоп турушуптур. Кудай буюрса, мынакей азыр келди. Калганын дагы өзү түшүндүрүп берсин, кайсы багытта акча чогултуп атат, кайсы жака жумшайт. Арыстан, айтып берчи өзүң. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Биринчи бул медиктерге аябай жардам керек экен. Ошол жака биз жарым сумманы бөлүп берип атабыз. Азыр канча акча чогулттуңар? Азыр 19,5 миң сом, 3 күндүн ичинде буюрса. Анан кийин калган сборду 30-июлга чейин, Курман айтка чейин. Себеп дегенде, алар эртеси күнү майрамдай турган үмүттө ушинтип эме болуп атабыз. Кара Көлдөн дагы патриот байкелер чыгып атат, ар бир пакетке эт кошуп беребиз деп. Ошол себептен баардыгыңыздарды чакырабыз. Инстаграмда группаларыбыз бар, Ватсапта группаларыбыздар бар. Өзүмдүн счетума которо бересиздер, номерлер полный жазылган. Рахмат чоң. Мынакей мен баардык жаштарды чакырат элем: келгиле, бириккиле, иншаллах. Биздин колубуздан да көп нерсе келет, бириксек эле бул көп ишти бүтүрсөк болот. Кудай буюрса, мынакей жарты акчасын врачтардын тамак ашына жумшайбыз деп турушат, калганын ушу Курман айтка чогултуп атышат буюрса. Аллах кимде ким ушул Арстанга өзүнүн салымын кошкон болсо, Аллахым үй бүлөңүздөргө тынччылык берсин, садакаңыздарды кабыл кылсын. Эмне максат кылсаңыздар, Аллахым ошол максатыңызга жеткирсин. Баардыгыңыздарга ден соолук берсин Аллах. Ушул бале апат батыраак бүтсүн каалайбыз, дуба кылабыз, иншаллах, дуба кылыңыздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух.